Ош шаарында ынтымак жумалыгы ынтымакты бекемдөө жаатында пикир алмашууга кызыктар тараптарды бир аянтчага чогултту. Анда коомчулуктун көңүл чордонуна айланган көйгөйлөр айтылып, катышуучулардын билимин жогорулатуучу окутуулар өттү. Бүгүн экинчи күн, бүгүн ошол ар түрдүү сессиялар болуп атат. Анан арнанын ичинде кыргыз жарыныга арналган сессия дагы бар. Бул жакта улуттар арасында ошол тынчыкты бекемдөө маселелери болуп атат. Андан тышкары ошол кошуна мамлекет мисалы үчүн Өзбекстанда дагы менен кандай иш-чаралар болгон, иш-чаралар жөнүндө дагы пикир ойлор болуп өттү. Ынтымак жумалыгында тынчтык, чыр чатактын алдын алуу, дүйнөнү куруу маселелери боюнча улуттук жана аймактык тенденциялар талкууланды. Өлкөнү туруктуу өнүктүрүүгө эң биринчи шарт ынтымак менен тынчтык болгондуктан алдыңкы тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Борбор Азиядагы жаштарды кыз келиндердин укугун коргоодо, алардын көйгөйүн чечүүгө жергиликтүү бийлик ортосунда мамилени бекемдегени кызмат кылат. Мына ушул мааниде бир нече жылдардан бери иш алып баруудабыз. Өлкөлөр ортосунда кызматташуу, катышуучулардын билим деңгээлин жогорулатууга жана потенциалыбыздын өсүшүнө салым кошуп келүүдө. Бир максатты көздөгөн катышуучуларга инновациялык өнүктөштөрдү табуу үчүн аянтча уникалдуу мүмкүнчүлүк берет. Алса, коомдо зордук зомбулукка кабылган жарандардын укугун коргоого багытталган маселе көтөрүлдү. Ошондой эле аялдардын коомдогу тынчтыкты бекемдөөдөгү орду, климаттын өзгөрүшү тууралуу баяндамалар жасалды. Ар бир эле элдер жана Кыргызстандагы элдер баардыгы ынтымактуу болуш керек, анын биримдикте болуш керек, эч кандай чыр чатактар чыкпаш үчүн ынтымак бул иш чараны өткөзгөн аябай маанилүү деп эсептейм. Азыр дүйнө жүзүндө көптөгөн мындай жаман согуштар болуп жатат. Ошол ынтымак болсо ушул согуштар деле болбойт эле. Ушул ынтымак деген ынтымак менен ошол эки мамлекетти бириктирип, бул ортосунда достуктар калып келет. Атайын спикерлер келип бизге сүйлөп айтып маалымат беришти. Бул сессияда негизинен эле аялдардын укугун кантип коргоо, зордук зомбулукка кантип аларды зордук зомбулукту кантип токтотуу керек деген жалпы маалыматтарды бизге берип өттү. Эки күнгө уланган иш чарада тынчтык орнотуу, конфликттерди жөнгө салуу боюнча жаңы улуттук аймактык чечимдер каралды. Белгилей кетсек, ынтымак жумалыгы анчасы кыргыз жараны концепциясынын жана бүткүл дүйнөлүк тынчтык күнүнө карата өткөрүлдү. Зарина Рахманбердиева, Азам Бузуреков, Ала Тоо 24, Ош.